Мен атым Мусаев Пиримбет болом. Баткен районунан келгенмин. Онкологияда доктурда жатканмын. 12 эли чегиде опка болгон. Ошого каршы химиотерапия алып жүрүп 5 ай, 9 ай доктурда жүрдүм. Канча жаттыңыз доктурда? 9 ай жүрдүм. Баш аягы. Баш аягы 9 ай жүрдүм. Булар жакшы көз караш менен жакшы карашпайт экен. Боор менен өткөн нагрузка берип койду. Анан жооп беришке каргасыз болуп калдылар. Мен бир жолу өзүмдү мурунку состояниядан жоготуп койдум. Бир кусок нан да өтпөй калды. Эки адам сөөп да ордунан тургуза албай калды. Анан интернеттен балдарым буну башым ажини интернеттен көрүшкөн экен. Анан суроолоп бияка келишке туура келди. Келип бул кишиге көрүнүп анализ тапшырып келип анан жаттым. Бүгүн 20 күндөн ашты. Ооруган жерим жок, температура жок. Жеген ичкеним тазадандай тамактанып калдым. Өтө ыраазымын бул кишиден. Тамак өтпөй келген э? Ооба, тамак өтпөй, аз өтүп атабы? Өтпөй, черезден температура чыгып жүрүп алган. Температура бир күн чыгып ошону мен токтоду. Мына 20 күн болгон болсо бир да температура чыккан жок. Азыр жакшымын. Жакшымын. Бул киши эми 2-3 күндөн кийин үйгө жооп берет, ооруган жериңиз жок. Жакшы болуп калдыңыз деп азыр бутума туруп калдым. Табитиңиз кандай? Тамакка табитиңиз? Табитим жакшы. Азыр ошол мүнөздөп ичип атасыз. Ошол бир күндө 2 жолу, 3 жолу тамак ичем, чай ичем, нанды көп-көп жейм. Ошол тазадан дайынды жеп калдым. Атайлап эле изденип кетип жетип болуп калдым. Азыр эми кудайга шүгүр. Азыр интервью берип, бутума туруп, адамга кошулуп, мынантип интервью берип аткеним, сиздерге чоң ыраазычылык айтам. Ашым экеге дагы. Шылаңды чыгарып коюшкан турбайбы врачтар? Муну эмне деп атышат эми? Муну өткө койгон. Ошол билирүүн көбөйүп кеткен. Организмде канда билирүүн көбөйүп кетип, билирүүн жакшы тазаланбай ошонун оорум күчөп кетти меники. Азыр мында келип азыр баардык состояниям жакшы болуп анализдерим дагы жакшы чыгып курсан болуп отурам. Мына шылаңгыны кайра алып коебу экен, ал жерди бүтөшөбү экен врачтар? Мында ушул адамда канча процент билирүүн калса анан гепатит дарылап атат. Гепатит бар экен да. Ошол канча эме калса анан муну алат экен. Ошол шилаңды алгыча менде тура берет экен ушу баягы бир жолу ушу гепатиттин проценти чыгып кеткиче. Кандан тазалангыча. Азыр мен ошол эл журтума Кыргызстандагы эл жүрүмө кайрылып кетем, бизге бул киши керек. Бул кишиге мамлекет тарабынан дагы кичине колдоо көрсөтсө деп тилейм. Бул кишинин өмүрү узун, рызкысы палбан болсун. Элибизге ушинтип сабаалуу иштерди көп-көп кыла берсин. Сабаалуу иштерди дагы көп кылат экен. Өздөн да угуп атабыз, интернеттен да көрүп атабыз. Ушу ден соолугу чың болсун, элибизге көп-көп деген кызматтарды кылсын. Азыр сизге дарыларды берди да анын алып кетип иче бересиз. Эми кичине ушул башка дарын токтотот. Бир эле ошол гепатитке каршы дарын берет, ошону ичип турам. Бир ай сыноого үйгө жооп берип атат. Ушу бир ай кудай кааласа эч жерим оорубаса мен таптаза болуп калам да. Азыр ооруган жерим жок.
айтканыңыз келсин. Кичине салмак кошуп атасызбы? Салмак кошулуп атат. Кан өзүнүн ордуга жылып атат. Салмак кошулган өзүңүзгө билинип атабы мындай? Балдуу күчтөрү атасызбы кичине? Өзүмө билингени тамагымдан билип турам. Тамак ашым жакшы болуп турат. Ана келгенде баса албай келим да. Эки адам көтөрүп да бастыра албай келим. Азыр колумдан жетелесе эле кетип жатам. Таза элем да, Кудайга шүгүр. Жылыш жакшы. Ал күч кичине жыйналып атат денеңизге. Ай, жакшы, кыйла жакшы болуп калдым. Кыйла жакшы, үмүт бар эми. Үмүт бар. Көп-көп ыргазчылык. Алла Таала шыпа берсин. Сизге да. Дагы жакшы боло бериңиз. Менин интервью алганыңызга, Катарда интервью берип атканыма өтө курсанмын. Рахмат. Рахмат. Сиздерге да ийгилик каалайм.